Берсең эгер, аны дагы тамшанып уртагыла. Ар убакта башын ийип таазим этем кечээки бабалардын турпагына. Ар убак өнөр жыям көкүрөккө, тамак жыйган жан эмесмин курсагыма. Акыныңар алдыңардан ырдап берсин, эй агайын, акынды курчагыла. Ассалому алейкум деп салам айтам алдыдагы Каманбайдын урпагына. Ай, эй, эй, эй. Ботогөздөй кудагый маңдайымда, эмне болсоң айтайын таңдайымдай. Силер барда көрүп берип турган чагы жакшылыкты кудагый жандайында. Мына мынча куда кудагыйлар келип турат, ырдоого өзүңүздү тандайында. Казак ыры, кыргыз ыры бир деп билем. Анда мен казактын обонун салып үңдөйүнчү. Силер барда, кудалар, эгайын, алдыңарда бүгүн бир гүлдөйүнчү. Көкөлөп шакка барып конгулачы, өксөрбөй, кудалар, толгулачы. Алдыңарда дагы 15 мүнөт ырдап берем, а дегенден алакан чап койгулачы. Айланайын, айланайын, Серик куда. Жактыго Сергазы кудамдын караганы. Кудаларга барам деп бул кудабыз чачынын оң жакты көздөй тараганы. Жанатан бериң Алтынбек ырдап жатат, бир да жолу мен жакты карабады. Тиги кудабыз 1 доллар илип коюп, 100 доллар илгенге жарабады. Ой, ошондойлор жүрөктү жаралатат. Күндөн күнгө өмүр өтүп бара жатат. Алтынбек талай ырдың ырдамак кой, 1 доллар көңүлдү жаралатат. Андан көрө ынтымактын ырын ырдап, көңүлүбүздү бүгүн бир көтөрөлү. Акын болуп алдыңарда сайрап турам, кызыл гүлдөй тим эле жайнап турам. Жакшылыктың ушул үйгө чакырып, жамандыкты бүгүн мен айдап турам. Баарыңардын ыр менен сугаралы, аткараның, э кудалар, убаданы. Силер алаканча колдоп турсаңар ырларым. Ырларымдан дагы чубалады. Тайкем чөнтөгүн карап жатат. Кудалар бербегенди тайкем жарап жатат. Эй, кудалар, көтөрө көр бүт колуңду. Эп, Бактияр таяке, чаба койгун дагы да түз. Ар убак кудалар акынды жактайт тура. Акын деген, ой, канча айтса дагы силерге жакшы сөз таппайт тур, эй. Казакстандык кудалар 100 доллар берет десем, булардыкы 1 доллардан ашпайт тур. Қателесіп бергенім ғой. Атайын куда конусумду толго делем, мен силерге жакшы ыр жолдо делем. Эшикке чыгып 1 долларды көргөн кезде мен дагы сондай ойлоду элем. Көрсө кудабыз адашканда, бул жашоодон адашкандар көп болот да. А биз адашкандан таптакыр болбойлучу, эки жаштын жакшылыгын ойлойлучу. Силер төргө конок болуп келген кезде домбура мейли, комуз күүсүн толгойлучу. Айланайын кудаке, кудабыз, кол кушуруп турабыз, өзүбүзгө бүгүн бир жакшыларды сунабыз. Ордуңуздан турдуңуз, акынга көңүл бурдуңуз. Мен айткан сөзүмдү эки кылбастан шыр эле 100 долларды сундуңуз. Айланайын кудалар, мен ырдайын, ордуңардан жылбай турчу. Куда 100 доллар берип атса, 100 сом эле кара экен, 2 доллар турчу. Жок, биринчи ээритпейсиңби? 100дөн башталат да, да. Айланайын Саягүл, Алматыга жөнөдүң. Алматы кандай экенин эми барып көрөсүң. Кайненеңди тарта көр. Сен жакшылыктардың арта көр. Сая, дасторкону жайылса жыйбаган келин болсо экен. Ага тууганды тегизде сыйлаган келин болсо экен. Казактын анын өлөңүн ырдаган келин болсо экен. Алматынын төрүндө жыргаган келин болсо экен. Кыянатты кан Ильясты кыйбаган келин болсо экен. Ой, иш кыл десе бир мүнөт турбаган келин болсо экен. Жамандарга көңүлүн бурбаган келин болсо экен. Кайната кайненесине муздакча сунбаган келин болсо экен. 10 бала төрөйт элем деп, Маткерейина болом деп, Ильястай баланы кыйнаган келин. Алжың кетти, мен айта баштадым да. Ой, ал келин калжың кылып жатканымда, аман соо болсо экен деп тилеп жатам. Эй, агайын, Алматыда бастарында эки жаш сүйүп бири бирин калган чагы, кошуп турган чак экен бастарыңда. Алтынбек жырын баштап жатса, эмне, агайын, алакан чакпадыңбы? Ой, жакшылыктың арбак бөлүшөлү. Эй, любой шарт болсо, кудалар, көнүшөлү. Арубак комуз колго тийген кезде бет маңдай туруп наадамы деп төгүшөлү. Алакан чаап дагы бир жолу койгулачы, жыл айланбай бешик тойдон көрүшөлү.